Баткен шаарында салтка айланган ынтымак футбол турнири өттү. Жыл сайын кезеги менен өткөн турнирди 1971 жылы туулган жарандар өткөрүшкөн. Ага Баткен шаарынын вице-мери Мансур Маматисаев жана Баткен футбол федерациясынын башчысы Айбек Ражапов, шаардык спорт комитетинин өкүлдөрү катышты. Мен билгенимден бул ынтымак турниринде биринчилерден 50 жылдыкты өткөргөн бул 1971 жылкылар болуш керек. Мен ойлойм келечекте да андан кийинки 75-тер, 76-лар ушундай 50 жылдык юбилей өткөрүп бир жакшы оюн өткөрүп берсеңиздер деп ошого ниет кылат элек. Ушул мезгилден пайдаланып ыраазычылык билдирип кетели. Уюштуруучулар аталган турнир 8 жылдан бери өтүп келе жатканын айтат. Максаты ынтымакты бекемдөө, ошону менен катар жаштарга үлгү болуу. 8 жылдан бери ушул турнирди Баткен шаарында өткөзүп жатабыз. Мына быйыл 1971 жылкылардын 50 жылдык юбилейине ушул кичине футбол турнирде 50 жылдык өткөзүп жатабыз. 35 жаштан ушул жогору турнирибиз болот ушул жердечи. Анан эң возрастная команда ушул 71 жылкылар. Ар айдын башында ушул бир айда бир турнир өткөзүп турабыз. Ушул максатыбыз ушул жаштарга үлгү болуп, иш-чараларды жүргүзүп жүрөбүз. Баткен шаарындагы футболдун өнүгүүсүнө кошкон салымы жана тургундар арасында сергек жашоо образын пропагандалоого активдүү катышып келгендиги үчүн бир катар катышуучулар сыйланды. Ошондой эле шаардын тургундары арасында сергек жашоо образын пропагандалоого активдүү катышып келгендиги үчүн ыраазычылык кат Сапаров Абдыразакова. Мелдешке 13 команда катышып, оюн кызуу уланды. Шаардын вице-мери Мансур Маматисаев 1971 жылы туулган жарандардын 50 жылдык юбилейи менен куттуктап, оюнду уюштургандыгы үчүн ыраазычылык билдирди жана белектерди тапшырды. Мына оюндарда көрөбүз, кээ бирибизге караганда ардагерлер мына 71 чындыгында шамдак айлыгы жагынан кээ бирлерин алдыга чыгарбайсыздар. Ошол анан уруксат берсеңиздер ушул 50 жылдык юбилейиңиздер менен куттуктап биз ушу 80 белектерибиз бар эле ушу сиздерге тапшырып койсок уруксат берсеңиздер. Ынтымак футбол турнири үчүн акчалай сыйлык каралган. Жыйынтыгында жеңишке 1976 жылы туулган жарандар биринчиликти багындырды. Экинчи орунду 1979 жылы туулган шаар тургундары. Ошону менен катар үчүнчү орунга эки команда 1984-83 жылы туулган жашоочулар татыктуу болду. Айжан Аташтанова, Бактыгүл Мирадилова, Алинур Хаджаев, Алтын Бешик жаңылыктары.